Өрт жылмаган үй учурда мына ушундай абалда. 22 декабрь күнү катталган тилсиз жоодон турактын бир бөлмөсү күйүп калган. Карабак айылынын тургундары Орос Кумусаев менен Токтобек Мусаева бул туракта 2 жылдан бери жашап жаткан. Бирок бул да жеке менчик эмес. Андыктан кыштын күнү өрттөн жабыркаган үй бүлө жардамга муктаждыгын айтат. Мен 3-чү группада майыпмын, иштебейм. Анан жолдошум да иштебейт, ал да билими 5-чи класска чейин эле окуган да. Билими жок, анан 4 балабыз бар. Үйүбүз жок, бул өзүм атамдын үйү, убактынча жашап атабыз да. Өрт от жагуучу мештен келип чыккан. Анткени мешти курууда коопсуздук эрежелери сакталган эмес дешет адистер. Андыктан өрт өчүрүүчүлөр моорлорду атайын күйбөөчү заттар менен орнотуу керектигин айтат. Калды. Бунун өрттүн чыгуу себеби ошол от жагуучу мештин моорун орнотууда ошо коопсуздук чаралар каралган эмес. Тактап айтканда жыгач куралмадан куралган үйлөр ошол от жагуучу мештин турбаларын орнотууда атайын күйбөөчү заттар менен күйбөөчү материалдар менен орнотуш керек. Ошол иш чара аткарылбай калып натыйжада турак үйдүн ошо бөлмөсү өрттөнгөн. Мусаева 3-чү топтогу майып, күйөөсү экөө тең эч жерде иштебейт. Үйлөрү жоктугунан 2 жылдан бери атасынын турагында жашап келишет. Жабыркаган үй бүлөнүн маселесин чечүү боюнча жергиликтүү бийлик өкүлдөрү учурда атайын комиссия түзүлгөнүн билдирди. Ошондой эле жаңы жылдан материалдык жардам көрсөтүлөрүн билдиришти. Азыр жылдын жыйынтыгы бүтүп аткан чак, эми 2017 жылдын башынан акчалай жардам беребиз деп турабыз. Эгер керек болсо мүмкүн мынал керек болгон тактайларын алып беребизби? Муну ошо комиссия чечеч, ошонун негизинде иш кылабыз. 2016 жылы Баткен облусу боюнча 208 өрт кырсыгы катталып, 3 адам каза тапкан. Былтыркы жылга салыштырмалуу 34 фактыга көп. Тилсиз жоонун айынан 250 миллион сомго жакын материалдык чыгымдар келтирилген. Өрт өчүрүү кызматкерлеринин билдирүүсү боюнча жарандардын электр жабдууларын туура эмес туташтыруусу өрттүн чыгуусунун негизги себептери болуп келет. Мындан сырткары кыш мезгилинде от жагуучу мештерди туура эмес орнотуудан да өрт кырсыктары катталгандыгын айтышууда. Фируза Аскарбек кызы, Жыргал Абдыжалил уулу, Ынтымак.